Саймачылык өнөр бул менин чоң тайнемден энеме өтүп, энемден мага, менден кызыма өтүп келаткан өнөр. Сайма сайып аткан учурда адамдын ойлогон ойлорунун баары бир калыпка келет. Ар бир аял заты өзүнүн колу менен бир нерсе жасагысы келет. Ошо курска жазылышып, бул жерде бүткөн иштерин көргөндө ушундай көздөрүнөн мындай жылуу бир нурду көрүп алып, мен ушу туура жол менен баратам деп ойлойм да. Самүлдүн тандап бир үзгөн ай, жайдары гана селкин ай, эсимде. Жакшы нерселерди сүйлөшүп отуралы, ушактан тышкары бололу, политикадан тышкары бололу деген нерсебиздин эң негизги мааниси бул биз сайма сайып атканда жакшы нерселерди ойлоп, анан жакшы тилектерди тилеп саябыз да. Мисалы үчүн ар бир окуучум өзүнө сайма сайып атканда баласына арнап сайып аткан болот сайманы, же болбосо апасына арнап аткан болот, же үй бүлөсүнө арнап аткан болот. Ошол учурда баягы биздин оюбуз башка жака кетпей, башка бир туура эмес нерселерди ойлоп баштаганда уже жип жакшы кетпей калат. Мисалы үчүн жип чаташа берет, же болбосо астынан бир түйүлүп калат, ушундай бир нерселер болот да. Биз ошон үчүн сайма сайып турган учурда көп бир жаман сөздөрдөн, жаман нерселерден алыс болгонго аракет кылабыз да биз. Кийин мындай түйөсүң башын, анан алып алып туруп сайманы баштайбыз. Көрдүңбү? Илдиң, акырын чыгарасың, илдиң, акырын чыгарасың. Менин кызым 5-6 жаштарында бир мени сайма сайып отурганда кичинекей кезинде бир тайнемдин үйү деп жасап койгон бир кичинекей саймасы болчу да. Анда жөн эле тепчип эле чоң эле кылып жасаган. Анан аны тайнеси кичинекей сумочка кылып тигип берип койгон. Анан ошо кичинекей чагынан эле өзүнүн кызыгуусу бар да. Мен азыркы замандын талабы менен мен кызым балким чоң бир уус саймачы болот, же болбосо башка профессияны тандайт, бирок ушу саймачылыкты параллельно алып кетет деп ишенем да. Мен мындай как педагог катары өзүм сыртынан байкайм да, сыртынан көрсөм ошо көрүнүп турат, что өзү ошондон аябай рахат алып атканычы сайма сайып аткан учурда. Мен өзүм Сүрөт академиясын бүткөм. Сүрөт академиясында ошол факультет, художественный керамика деген факультет бар, ошол бүткөм. Азыр ошол жакта эмгектенем, студенттерге сабак берем. Менин сайма менен керамика эч качан эки бөлүп карабайм, экөө чогуу келаткан өнөр. Эмгектерибиз менен ар кандай выставкаларга катышып, албетте биз өзүбүздүн өнүгүүбүздү, кандай бир өзгөрүшүбүздү студенттерибизге көрсөтүп турушубуз керек. Чопо бул бир өзгөчө, табигый, өзүнө жаман бир нерселерди сиңирип ала турган бир өзгөчөлүгү бар. Бирок биз жасаган иштерди кайра таптаза бойдон алабыз, анткени бул отко бышып чыгат. Оттон ошол жаман энергиянын баары күйүп жок болот дагы, биз кайра өзүбүзгө аябай таза, жакшы бир карапаларды же кумараларды жасайбыз да. Бутагыңа коноюм, кыштын жолун тороюм, жаштыгымды менден алай, аккан суум болоюн. Бизде аябай жакшы сайма сайган мырзалар бар да. Биз даже ал Саид мырза деген бар. Биз ал жигитти наоборот мастер-класска чакырып алып, андан ал өзү мургаптык кыргыздардан болот экен. Ал чоң энесинен үйрөнүптүр ал дагы. Анан ушул мына мурекей саймаларды бастырма деп коет. Бул илгерки мургаптык кыргыздардын сайган саймасын ошол жигиттен үйрөнгөнбүз да. Ошол ыкманычы. Анан ушинтип өзүбүздүн иштерибизге колдонуп атабыз. Ал аябай сайганы шуулдап, даже кээ бир аял затынан аябай тың, катуу, жакшы прям сонун саят экен да иштеричи. Канча жасалма интеллект өнүкпөсүн, биздин сайган саймаларда, мисалы үчүн сайма сайып отурганда биз ар бир аял заты өзүнүн тилегин тилейт. Ошол тилек өтөт, ошол жылуулук, энергия, ошонун баары тең камтылган иш
башкача болот да. Машина жасаган саймадан биздин саймалардын өзгөчөлүгү ошондо.